Андан кийин Бел айыл өкмөтү бар. Ошол Бел айыл өкмөтүнө караштуу Эргешев атындагы орто мектеп 85-жылы салынган. Азыркы күндө 780 окуучу окуйт. Окуу процесси эки смена менен жүрүп, имарат эскилиги жетип калганына байланыштуу чатырын алмаштырып, ички сырткы капиталдык оңдоо иштерин жүргүзүп беришин суранып жатышат. Ошондой эле ошол эле Бел айыл өкмөтүнүн Кайрагач айылынын Кеңеш мектебинде да 700 окуучу окуйт. 82-жылы салынган, бирок ал дагы авариялык абалда турат дейт. Анча мынча полдору чирип, ремонт кылып бериңиздерди, капиталдык ремонт жүргүзүп бериңиздер деп көптөн көп суранды ошо жолугушууга барган мезгилимде. Ошондой эле ал жерде Бел айыл өкмөтүндө Карлыгач Каңды деген 110 наристе тарбияланууда дейт. Капиталдык ремонтко аябай муктаж деп суранып атат. Ремонт кылып берүүнү сураган, Алмазжан Акунжанович.